Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Бүгүн 26-ноябрь, шайлоонун үгүт насаат иштеринин эң акыркы күнү. Бул алдыбыздагы парламенттик шайлоонун үгүт насаат иштери канчалык адилеттүү, канчалык мыйзамдуу жүргүзүлдү, мына ушуну тактоо максатында биз Кыргызстандагы эң алдыңкы укук коргоочу адвокаттардын бири Акин Токталиев агайдын алдына келгенбиз. Агай, эми азыр сизден өтөр, сизден жакшы билер, менин оюмча, юрист эле болбосо керек. Эми бул мактоо эмес, себеби мен эмнеден улам айтып атам бул сөздү? Учурунда адилетсиздик болду деп азыркы биздин президентибизди сиз абдан укугун коргоп, эмеден алып чыгып, бүгүн элдин башына президент кылып берген инсансыз. Ошон үчүн сиздей тажрыйбалуу, сиздей адилеттиктен, калыстыктан тайбаган юристтер бүгүнкү күндө эсептелүү гана болушу мүмкүн. Алардын мен көз алдымда эң алдында сиз болгонуңуз үчүн сиздин алдыңызга келип отурам. Агай, сизге суроом ушундай: калыс сөзүңүздү айтасыз деп үмүт кылам. Ошол сиз коргоп алып чыгып президент кылган мырзалар, бүгүнкү бийлик жалпы эле канчалык деңгээлде баягы кристаллдай таза шайлоо өткөрөбүз дебедиби, канчалык деңгээлде кристаллдай таза шайлоо уюштуруп атат? Эми сиз баягыдан бери мени өтө эле мактап кеттиңиз. Юристтер бизде көп, а менден кыйын билгендер бар. Бир гана жери айта албайт да, ачык сөзүн айта албай, ич күйдүү болуп эле жүрө беришет. Эми сиз айтып атпайсызбы, таза шайлоо өтүп атат, кристаллдуу болот деп атат деп. Ооба, президент ушинтип үмүттөнүп атат, кристаллдуу болот, таза өткөрөм деп атат. Мунун баары тең анекдот, ачык эле айтайын. Себеп деген өтпөйт, таза шайлоо болбойт. Себеп дегенде алып сатуу болот. Президент өзү айткан, таза шайлоо өткөргөнгө ал дагы умтулуп атат. Муну өткөртпөй атат тегеректе турган. Тегеректе турган кечеги эле Садыр Жапаровду зек деп жүргөндөр тегеректеп алып, таза шайлоону өткөртпөй, бут тосуп болуп атат. Мага окшогондорду жакын жолотпой атат. Себеп дегенде булар келсе, таза шайлоо өтүп кетет, андан көрө биз баягы көнгөн адабыбыз менен жүрө берели деп. Анан эмнеден болуп кетти, себеби кандайча деп? Садыр Жапаров өзү айткан, түрмөдө жатканда да айткан, түрмөдөн чыкканда онлайн менен өткөрсөк абдан жакшы болот деген. Интернет аркылуу мындай телефон алабыз, телефон менен арын басабыз, ошондо Кыргызстандын 100% болбосо дагы 90% катышып калат деген. 80%. Сыртта жүргөн мигранттар дагы. Мигранттардын баары катышып калат деген. Эми себеп деген мынакей, президенттик шайлоону көрбөдүкпү? Саат 12де 30га толгон жок, саат 3тө араң 30га толоюн, толоюн деди. Кечки саат 8де араң 35ке, 34кө ушундай араң чыгарышты. Эмне кылып чыгарды? Кулактан чоюп атып, ар бир үйгө кыдырып атып, участковыйлар, квартальныйлар кыдырып атып араң толтурушту. Мындай болгон. Эгер жанагындай эле Садыр Жапаров айткандай онлайн режим менен, интернет сайт менен шайлоого катышканда, бул ошо таза болмок да. Бүт жеке эле Кыргызстан эмес, мигрант дагы Америкада жүрөбү, Японияда жүрөбү, Израилде, каякта жүрбөсүн, бүт ушу автобуста, самолет түшүп барат дагы эме добушун бермек. Өз добушун бергенге укугунан пайдаланганга толук мүмкүнчүлүк. Толук мүмкүн. Эмне үчүн кээде мынтип айтып атышат элдер мына? Мына президент Садыр Жапаров менин президентим дейт, ошентип элдин баары айтып келди, мен президент. Кээ бирлер болсо айтат, Садыр Жапаров менин президент эмес дейт, мен аны шайлаган эмесмин дейт. Анда айтат, көпчүлүк шайлады дейт. Эгер факт алып келсек, 35% шайлап атса, 65и шайлабай атат да. Значит, анда президент жок дегенде 51% менен шайланыш керек эле да. Мен ошону айтып атам. Электронго өткөндө ошондо сиз айткандай идеалдуу, таптаза, ачык шайлоо болмок. Бизде үч көңтөрүш болуп кетмек эмес. Үч көңтөрүштүн баары эмнеден кетти? Бүт эле шайлоодон кетип атат. Адам укугу тепселип, бузулгандыктан кетип атат. Эми дагы эртең чыгып келишет, ой, мен катышкан эмесмин, бул депутаттарды мен шайлаган эмесмин, мына 30% шайлаган, 70% биз бери жакта турабыз дейт, бизге дейт адилет кылып бергиле дейт. Муну адилеттүү кылыш үчүн эле бул президенттин эрки болчу. Президент жакшы эмени баштады. Бир эме партийный система деп, партиялык немен келсин и жалгыз добуш менен, иә, мажоритарный система менен келсин деди. Ал ою жакшы эле келген, оюнун баарын тескери бузуп атышпайбы тегеректегилерди. Мынакей, мен ачык эле айтайын, Эдил Байсалов деп келип алды. Кечээ эле Эдил Байсалов зерттеп жүргөн муну. Посольстводо отуруп, интернеттерде айтып, бизге дейт, ушундай жаман өнөкөт болуп кетти, Садыр Жапаров ушундай үлгү көрсөтүп атат, элдер түрмөгө түшүп калса, эртең президент болуп калат экен деп. Ошентип аткан кишини алып келип коюп койду. Андан кийин президент айтып атат: «Мен ыйман сабагын киргизем, ыймандуу кылам», — деп атат. Кечээ эле Эдил Байсалов карылардын үйүнө мечит салынып атса, Чубак ажы рахматтык министр болуп калып, вот соцзащитанычы, развитияны барып сотко кайтып буздуруп салган. Бизге дейт кереги жок, бизге исламдын иман сабагынын кереги жок деп. Момундай кишилерди алып келип аткан кишини анан кантип өнүгөт Садыр Жапаров, өткөт? Мен ойлоп атам, Садыр Жапаровду эмне үчүн алып келип атат тегеректе ушундай кишилерди? Садыр Жапаровдун бийлигин кулатыш үчүн алып келип атат. Эгер бизге окшогон Садыр Жапаровдун 10 чакты жыл мен бир тыйын сурабай, күн түн дебей, ысык суугуна карабай, бизге мага окшогондор көп Садыр Жапаровду тегеректеп жүрдүк да. Эгер ошолордун баарын алып келгенде, Садыр Жапаровдун бийлигин биз бекитип бермекпиз. Кайта Садыр Жапаровду ар ким каалаган кишилер оозуна келгенин баарын сүйлөп атышат Садыр Жапаровду. Анан эмне кылып атат Ташиев? Чыгып: «Ай, сагыз кандай болгонуңар, сайраганыңар, баарын камайм бүткөндөн кийин», — дейт. Бул эмне деген сөз? Сагыз кандай болгон сайра? Элдер сайратпаш үчүн түз бийлик жүргүз да, адилеттүү жүргүз да. Ошондо эч ким сагызган болбой, ар бир экономика менен иштеп калат, ар бир иш менен иштеп калат. Анан мынакей, эмне деп атат? Мен дагы бир мына сиз айтып атасыз, ушундай Садыр Жапаровдун адвокаты болуп жүрдүңүз эле, тигиндей ага чейин да бир сөз кетти. Жок, мен, агай, андай деген жок. Азыр мен сизге түшүндүрүп берейин. Мен сизди мактап атасың деп атасыз да. Мен негизи ушул акыл эске келип, саясатты талдап баштагандан бери Кыргызстанда балким өтө грамотный юристтер көптүр, бирок биз алардын үнүн эч жерден уккан жокпуз. Мен элдин арасында жүргөн бир элдин бир өкүлү катары келип бул сөздү айттым. Мен тааныган укук коргоочулардын бири сизсиз. Биз дагы учурунда ошол Садыр Жапаровго адилетсиздик болуп атат, мыйзамсыз камалып олтурат, эл жердин кызыкчылыгы үчүн деген азамат болчу, бирок ушуну баягы бийлик адилетсиз монтип оозун жабып атат деп биз дагы колдогонбуз да. Ошол учурда ар бир жыйында сиздин сөздөрүңүздү угуп келгенбиз. Бар эле, сиздин жаныңызда отурган дагы башка адвокаттар дагы бар эле, бирок сиз дайыма адилеттүүлүктү тайманбай айтып, коркпой, эч кимисинен үркпөй жүргөнүңүз үчүн мен билген, бул менин баам сизге берген, чыныгы баягы адилеттүүлүктөн тайманбаган, артка тартпаган, эч кимден коркпогон, мен үчүн эң күчтүү укук коргоочусуз деп мен өзүмдүн сынымды айтып тааныштырып атам элге. Урматтуу көрүүчүлөр, бул менин баам Акин агайга берген. Агай, кечээ эгемендүүлүктүн 30 жылдыгында сиз Даңк ордени менен сыйландыңыз. Аны менен мен сизди жеке куттуктайм, өзүмдүн атыман, көрөрмандарыбыздын атынан дагы куттуктайм. Менин оюмча, азыркы бийлик деле сиздин ошол эмгектериңизди мындай унутта калтырбай сыйлап эле келип атат да, мындай караганда, элдин көзү менен караганда. Бирок ошол эле катарда сиз баягы алар ошончолук сизди сыйлап атса, ошол сыйды билбегендей же болбосо баалабагандай болуп, баягы Фейсбук баракчасынан окуп калып атам, байма бай бийлик менен, азыркы президентибиз менен соттошуп, ал кишини сотко берип, ушундай бир жараяндарды алып барып атканыңызды дагы билем. Ушулар жөнүндө дагы биздин көрөрмандарга бир аз маалымат берип кетсеңиз, жакшы болот эле. Туура айтасыз. Мындай да: «Платон мой друг, но истина дороже», — деп 1000 жыл мурун айтылып кеткен. Садыр Жапаровдун канча жакыны болсом дагы, мен Садыр Жапаровду сындап атам. Садыр Жапаров өзү да айтты телевизордон: «Токталиев Акин де, сиздин эң жакын үй бүлөлүк адвокатыңыз эле, эмне үчүн жумуштан алып койдуңуз?» — деди. Ал айтты: «Мен үй бүлөлүк адвокатына карабайм, бир тууганыма карабайм, тең түштүм, баарына мыйзам бирдей, бирдей мамиле жасайм. Мыйзамдын алдында ким күнөөлүү болсо, баары жооп берет», — деген. Туура. Ошентип айтканда мынтип айттым: «Мен Токталиевди эмне үчүн алып салдым, – дейт. – Мен, – дейт, – диний радикалдык көз караш экстремисттин тобуна кошулуп кеткен үчүн мен алып салдым», – дейт. Анан мен ошон үчүн сотко бердим аны. Мен диний радикалдык көз караш болуп кетсем, эмне үчүн мага орден бердиң, мени камабайсыңарбы дедим. Эмне үчүн мен диний радикалдык көз караш кеттим же орденди эмне үчүн бердиңер? Оозду басарга үчүн бердиңерби, эч ким унчукпай калайын деп? Же мени мурунку кылып келаткан эмгегим, 20 жылдык эмгектен же ошон үчүн бердиңерби? Мен ойлойм өзүмчү, мен эмгегим кыргыз элине сиңген, көп нерсени жасагам, коомчулукка көп иштегем, абдан чоң эмгегим сиңди деп ойлойм. Мисалы, тиги сиз болсо ойлойсуз, оспаздыкка берип атат го деп. А үчүнчүсү болсо ойлойт: ой, Садыр Жапаров айткан радикалдуу экстремисттин тобунун башчысы деп, ошон үчүн берген деп атат деп. Муну элдер үч ой кетип калды. Ошол ойду мен Садыр Жапаровдон сурап атам: айткан сөзүңүздүн түбүнө чыгарып коюңуз, эмне үчүн бердиңиз орденди, ошону билейин. Эгер мен экстремисттин тобуна кошулуп кетсем, анда орденди кайтарып берейин артка, сиз жаңылып берип алсаңар анда деп. Же жаңылып берип алдыңар, же мен орденди тагынгандан уялып атам, ачык айтсачы, көчөгө баскандан уялып атам. Эгер ошол орденди, эгер Садыр Жапаров жок, мага жалган маалымат менен жеткизип коюп, мен ушинтип айтып алдым десе, анда мен татыктуу экен, сыймыктуу экен, анда тагып жүрмөкмүн да ордунду. Ошон үчүн ошондой маселени коюп атам. Агай, андан сырткары баягы жеңебиздин немеси, «Үмүт булагы» фондуна байланыштуу дагы кандайдыр иштер болуп атат го дейм. Ал жөнүндө дагы мен ушу кызыктым да. Кудай Таала бизди Садыр Жапаров үй бүлөсү менен илгерилеп байлап койгон экен. Кудай Таала мурун эле билген экен: эртең Садыр Жапаров бийликке келет, келгенде сени кидать кылат, сени кидать кылбап эстеп кетпеш үчүн деп байлап койгон экен «Үмүт булагы» менен. Себеп дегенде, Чубак ажынын раматтык адвокаты болуп жүрдүм да, ага да 10 жыл катар өлгөнгө чейин болуп жүргөм. Чубак ажы ошондо батасын берген, айткан: «Ушу Садыр Жапаров адвокат, ой, президент болот, сен күндүр түндүр буга жардам бер, колуна кол бол, бутуна бут бол», – деп аманатын айтып кеткен. Садырдын үй бүлөсүнүн баарын айтып кеткен. Үйүнө конок болгом, Садыр Жапаровдун агасынын үйүнө, Сабырнынчы. Аманатын айткан: бул президент, падыша болот, ушуну сен таштаба деген. Мен таштабаганга аракет кылгам, алар муну таштаганга аракет кылып коюптур да. Эми мындай да, «Үмүт булагын» биз 17-жылы түзгөнбүз, жети киши. Анын ичинде мен бармын, анан Аскар Алиев деген бар, Келдибек Нурдинов деген бар, Бакыт, анан алар тараптан дагы төрт киши бар да. Түзүп, ал «Үмүт булагын» эмне үчүн түзгөнбүз? Кумтөр маселесин көтөрүп, ошо «Үмүт булагы» менен чыгып туруп, Кумтөрдүн козголу деп Садыр Жапаровдун талабын талашып чыкканбыз. Анан ушу кызыкты, Ханайым «Үмүт булагынан» бөлөк беш «Үмүт булак» түзүп алат эле го 5 мүнөттө. Эмне үчүн ушу керек болду, билбейм, кандайча шайтандап бизден алып алганын билбейм да. Анан ошол «Үмүт булагын» албай эле бөлөк «Үмүт булагын» түзүп алса, биз азыр Ханайым менен маселе койбойт элек го. Ал «Үмүт булагын» алып кетип калды, бизден кол койдуртуп, өзүңөр кол коюп бергиле деп. Бизге ГКНБнын Абсатаров Бекболсун деген бар, ГКНБда ал дагы учредитель болчу, демилгечи ушу «Үмүт булагын». Ал айтты: «Ханайымга деген өткөзүп бериш керек, – деди, – эменичи, «Үмүт булагын». Эгер өткөзүп бербесек, – дейт, – сен билесиңби, экстрем террористтин тобуна кошуп коет сени», – деди. Эртең ошол, акысы, ошол киши жеткизген экен да, мен экстрем террористмин деп. Ошон үчүн тиги айтып атат далилдеп тиги эменин, Абсатаровдун сөзүн. Бийлик Садыр Жапаровчу. Анан биз айтып атабыз: «Үмүт булагында учредитель бар болчубуз, мыйзамсыз рейдерлик жол менен алып койдуңар, бизге кайтарып бергиле», – деп атабыз. Ошон үчүн сотко берип атабыз. Мына ошол эле кеп, сотко берип. Агай, Кумтөр жөнүндө сөз болуп калды да. 17-жылы ошол Кумтөрдү алып калуу үчүн «Үмүт булагын» түзгөнбүз деп атпайсызбы. Азыр кечээ Баткенде биринчи бийликке келерде Садыр Жапаров. Кумтөрдө запас калбай калды. Андан көрө булар бир аз калганын иштетип, эң негизгиси баягы калдыктарын жаап, жашырып, тазалап кетсин артын деп айткан болчу. Андан кийин баягы эрте жазда, май айынын башында, апрелдин акырында Баткенде болгон кандуу окуядан кийин эле дароо булар чыкты дагы, Кумтөрдү, мындайча айтканда, кубалап чыгып, жетекчилигин, баягы иштетип аткан компанияны ээлеп алдык Кыргызстан. Андан бери могу соттук териштирүүлөр, соттошуулар болуп атат, талашуулар. Кечээ жакында, акыркы, жалган айтпасам, ушул 3-4 күндүн ичинде маалымат чыкты. Президент, менин оюмча, президент өзү айтты же Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров айтты: толук улутташтырылды, Центерра Голдтун эч кандай үлүшү же болбосо акысы калбады бул немеден, Кумтөрдөн. Мындан кийин алар неме кыла албайт, биз жеңдик дегендей маалымат таратты. Ушунун мыйзамдуулук жагы канчалык болду? Ушул жөнүндө бир аз билген адам катары маалымат берип койсоңуз. Мен эми ачык айтайын, ар бир сүйлөгөндө, сөз сүйлөгөндө далилдүү сүйлөш керек да. Мунун дагы канча далили бар, канча далили жок, билбеймин. Кечээ эле айтып атты эле Садыр Жапаров өзү эле: «Мен Адахан Мадумаров деген жер сатып жиберди, жер сатып жиберди», — деп жарыялап атат. Сатып берсе, эмне камабайт, эмне жоопко тартпайт? Андан кийин жакында эле айтты, Текебаев алжып калды дейт. Алжып калды дейт. Алжып калса, эмне үчүн алжып калды деп психиатрический больницага алып барып жеткизбейт аны, алжып калган чал деп? Неге ал эл аралап үгүттөп жүрөт, депутат болуп кетип атат? Депутат болуп атат, справка алып. Кумтөрдүн эми Адаханды мен ушунча таң калам да, ушунча сабырлуу экен. Мен болбогон жерден экстремист тобуна кошулуп калды деп орден бергенине карабай, мен соттошуп атам. Адахан отурат, оозуна суу жутуп алгансып. Жер сатты десе эле, элдин баары ишене берет да, жер сатты деп. Мен деле элдер көп ишенип кетип, сен экстремисттин тобу экенсиң деп, анан мага орден бергенден кийин аме деп, элдер аңжы болуп калды. Ошондон кийин: «А, жок, бул эме, оозун жапкан берет», — деп коюшту. Эми мынакей Текебаев болсо айтып атат, алжып калды. Эми падыша да бирдемкени айтаарда ойлонуп айт да. Анан мына Ташиевдин болсо пресс секретарь деле кылып атат. ГКНБчы, ГКНБ эч качан коомго чыкпаш керек. Кимге эмне иш козгоп атат, эмне кылып атат, айтпаш керек. Анын пресс службасы бар, ошолор чыгып айтып туруш керек эле. Бул саясатчы болуп кетти. Же Ташиев же саясатчы эмес, же ГКНБ председатель эмес, же өкмөттүн башчысы эмес болуп, ушундай үч эмеде структура болуп калды. Эми Эдил Байсаловду алып келип алды. Эдил Байсаловдон көрө Садыр Жапаров абдан чоң жаңылды. Пресс секретарлык алганда ошону жакшы аткармак, жакшы колдонмок. Эдил Байсаловду Роза Отунбаева өзү руководитель аппараты кылып келип, министр кылып келип, аягында бул эме экенин билип, шумпай экенин тээп таштаган. Андан кийин Атамбаевге барган колтуктап, Атамбаев да тээп салды. Анан кандайча бул Айдил Байсалов менден жакын болуп кетип, кошулуп калган, таң калам да. Садыр Жапаровго үй бүлөлүк менин адвокаты болуп жүрүп, мен четте калып, мени тепкилеп атышат. Анан бирдемкени, мынакей, мен Садыр Жапаровдучу зэк эмес, саясий туткун деп бар жерде кыйкырып, мен Фейсбуктун баары жамандаган, сен туура эмес айтып атсаң деп мен тепкилешкен. Эми Садыр Жапаровду ушундай туура эмес жасап атсам, баягы эле кишилер кайта мени тепкилеп атышат. Ошондуктан көп, сиз айткандай, көп юристтер, билгендер тепкиден коркуп эле сүйлөй албай, ошондо айтышат. Ошон үчүн биз тааныбайбыз да аларды. Ошон үчүн тааныбай атасыздар. Агай, дагы бир нерсе да. Ушул азыр Текебаевдин дагы баягы алжып калган деген президент айткан сөзүн айтып кеттиңиз. Ушул нерсе боюнча баягы эсиңизде барбы, жокпу, уктуңуз беле, укпадыңыз беле, билбейм, немеде дагы сөз болгон: баягы баш мыйзамды кабыл алууда долбоор иштелип атканда, азыркы жаңы баш мыйзамды, Текебаев баягы Азаттыктын бир көрсөтүүсүнө чыгып: «Силер эч ким эмессиңер, баш мыйзам алмаштыргыдай, вы никто», — дегенден кийин Садыр Жапаров, жаңылбасам, Жетинчи каналга болуш керек, эфирине барып: «Текебаев Маевскийден 1 миллион долларды алганы чындык, мен билем», — деп айткан болчу. Эгер ошол кечээ мен Адылда Иманкуловдон неме интервью алсам, ал киши дагы ушинтип айтты: «Кээ бир эл унутуп калышы мүмкүн, бирок мен унутпайм да, мага окшогондор унутпайт да». Эмне болду ушул сөздүн акыры? Эгер президенттин айтканы чын болсо, Текебаев камалып, кайрадан жоопко тартылыш керек. 1 миллион алган болсо, бул мамлекетке зыян келтирген адам катары. Эгер президент баягы доомат кылган болсо, жала жапкан болсо, анда Текебаев немени бериш керек. Ушул жактын мыйзамдуу жагын сиз укук коргоочу катары айтсаңыз. Айтып атпаймынбы, Садыр Жапаровду зектеп жүргөндөр билимсиз, тажрыйбасы жоктор эмелер баарын тегеректеп алып, Садыр Жапаровдун башын айлантып атышат. Ошондуктан Садыр Жапаров жетелеме болуп кетип, тигинин айткан сөзү менен эле лап этип айтып алып, өз башына өзүнө тийип атат. Мен Садыр Жапаровго ачык эле айткан болчумун: «Мелис Мырзахматовду премьер кылып алсаң, – дедим, – уктап жата бересиң дегем, иштетет дегем. Банктын управляющий, министр финансыны Рустам Тойчубеков деген бар дедим, кыйын финансист, ошону кылып алсаң, – дедим, – сенин экономикаң бүт баарын ошол көтөрөт» дегем. Ошентип бүт мен көп атактуу таза кишилердин баарын айтып келгем, ким кимдер кыла алат деп, ким кимдин колунан келет деп. Антпей эле бүт баарын тескери. Арзыбек Бурханов деген досун алып келип алды. Досу эме да, коррупционер, андан тышкары криминал менен катуу байланышкан жери бар. Андан тышкары бул эмнени айтсак, бул Садырдын атын сатып, ар кимдин сөзүн жамандап, ар кимди башалама кылып, ошол башын айлантып аткан ошол болот да. Ошо досу өзү эле айтпадыбы, «Менин досум» деп. Арзыбек Бурханов мен айтканды жасайт дейт. Ал ошол сөзү менен жамынып алып барып эле ар кимге эмени жасап: «Садыр айтты, тигини койгула, Садыр айтты, муну койгула, Садыр айтты, тигини койгула», – деп. Баягы бир убактарда Алмазбек Атамбаевдин айдоочусу Илмиянов бар жокту чечип калгандай, азыр кайра эле ошондой инсан пайда болгон турбайбы? Ооба, эми мына Алмазбек Атамбаев менен Садыр Жапаровдун экөөнүн ортосун айтайын. Алмазбек Атамбаевди канча жамандаса дагы, тепкилесе дагы, бир кишисин саткан жок. Тегеректеп жүргөн кишинин бирин дагы саткан жок. Шопурун алып келип чоң кызматтар коюп атты. Билеби, билбейби, бирок саткан жок. Ошолордун эмгегин сыйлап атты. Садыр Жапаров болсо эмне үчүн ошондой ооп кетти, билбеймин, өзүм дагы таң каламын. Бир заматта эле Үмүт булагы элдердин баарын эле эме, кайрымдуулук фонд жасай баштады эле. Кечээ мен жасап жүргөм булар кайрымдуулук фондду, ачык айтса. Эми булар эмне, Майрам Акаевдин ордун ээлеп атабы? Мен ошого таң калдым да. Эй, Майрам, Аскар Акаевдин жаман көрсөткөн Майрам Акаев көрсөтпөдү тиги Мээрим фонд менен. Эми Садыр Жапаровду ким көрсөтүп атат жаман? Үмүт булагы менен тиги аялы Мээрим Ханайым, ким эле аты? Айгүл жеңге. Айгүл, өзүм даже атын унутуп калып атам. Айгүл деген вообще эч жака көрүнбөш керек да. Мына кимден бөлөк, президенттерден эле үлгү албайбы. Мына Сооронбай жакшыбы, жаманбы, аял эч жакта көрүнчү эмес. Жолуккана салынып, акырын бир жерге болсо эле көрүнүп калчу, мындай четте жүрчү. Эч жакта эч фонд ачпай, эчтеке кылбай, мен кылбай, мен. Мына ушинтип эле Садыр Жапаровду ушинтип эле жаман көрсөтүп атышат. Түшүнүктүү, агай. Бүгүн шайлоонун акыркы күнү болгон үчүн баягы үгүт насаат иштерин жүргүзүүдө дагы чыгарчу бир канча немелерибиз бар. Убакыт бар, убакытта өзүнүкүн бербейт экен, убактыбыз акырылап баратат. Мен сизге эркин микрофон берейин. Элибизге, мекендештерибизге каалоо тилектериңиз болсо, кайрылууларыңыз болсо, кенен биздин экран аркылуу кайрылып алсаңыз болот. Мен элге айтарым ушундай да: мыйзам кай жерде бузулуп атса, мыйзам каякта талкаланып атса, бийлик зорку зомбулук кылып атса, ичиңерден күйүп калбай, ачык ачык эле айтыш керек, ачык ачык эле талап коюш керек. Анан бизди мындай коркутуп үркүтүүлөр атпайбы: «Сагыз кандай сайрап атасыңар, эртең шайлоо барган камайм», – деп. Баарын камап бүтө албайт. Мына камап атып эмне болду? Үч көңтөрүш болду. Эмне, бул төртүнчү провокация түртүп атабы бизди, кайта баарын камап бүтүп? Андан кийин мында айтарым ошо: шайлоонун алдында дагы бириңерди бириңер жамандабасаңар, бириңерди бириңер каралабасаңар. Бириңер бириңерди урматтап, сый урмат көрсөтүп, каалаганыңарды шайлагыла. Мен айтпаймын бирөөгө баланчаны шайлап койгула, түкүнчөнү шайлагыла, баланча бергиле деп. Ошонун арасынан татыктуу кишини шайлап алгыла. Төртүнчү көңтөрүш болуп кетпесин, мыйзамсыз иштер жүрүп кетип, кайта элдер көтөрүлүшкө чыкпасын. Мына Садыр Жапаров айтып атпайбы, мен билемин, көрүп атамын, элдер куралдуу күч менен чыккан атышат, шайлоо бүткөндөн кийин эметебиз. Мен үч көңтөрүш болуп кетти, үчөө тең эч качан куралдуу күч менен чыккан эмес, мыйзам бузулгандыктан гана чыккан. Садыр Жапаровго да туура эмес маалымат жетип атат, элдер куралдуу. Садыр Жапаров өзү эле камалып чыкпады беле, куралдуу күч менен баскан атат деп, эчтекеси жок эле. Ошо андан Садыр Жапаров сабак алыш керек андан. Анан Садыр Жапаров менен Ташиевдер сын пикирди кабыл алыш керек, элдин оюн алыш керек, ошону изилдеш керек, эмне үчүн эл ушуну айтып атат деп, оозун басып тикпей. Ошондой сын пикирди алып, ошолордун ой пикиринен жыйынтык чыгарса, эч качан бизде көңтөрүш болбойт, стабилдүү болот. Президентибиз дагы, өкмөтүбүз дагы стабилдүү, жакшы иштеп кетет. Ошону айтаарым. Агай, кымбат убактыңызды бизге ажыратып, могул чоң тарыхый учурдун, тарыхый бир чоң тандоо болот да эртең, 28-инде. Ушул шайлоонун алдында бизге, элибизге, биздин көрөрмандарга калыс сөзүңүздү, адилеттүү сөзүңүздү айтып бергениңиз үчүн сизге чоң рахмат. Аллах ыраазы болсун, агай. Урматтуу мекендештер, кайрадан кийинки эфирлерден көрүшкүнчө Аллахка аманат, баарыңыздар бар болуңуз.